кыргыз түрк манас университетинин чыңгыз айтматов атындагы кампусунда карыбек молдобаевди эскерүү аземи болуп өттү философия илимдеринин кандидаты профессор кыргыз сср жогорку советинин төрт жолку депутаты коомдук ишмер жана манас университетинин куруучу ректору карыбек молдобаевди эскерүү иш чарасына анын замандаштары экс президент роза отунбаева түркиянын кыргызстандагы ыйгарымдуу элчиси метин кылыч үй бүлөсү жана кесиптештери катышты эскерүү аземи бир мүнөттүк аза күтүү менен башталып Anın ömürün çağıldırgan dokumentaldı tasma ulandı. on bala var Bugün Manas Üniversitesi kurucu rektör Moldobayev'in bu çalışmalarını, idealizmini, fikirlerini anmak amacıyla bir toplantı düzenledi. Ee, şehir merkezindeki ana binaya Profesör Moldebayev'in çalıştığı, ilk başladığı binaya bir plaket asıldı. E, Cal'daki kampüste de bir dersliğe Profesör Moldebayev'in ismi verildi. Annan Sırtkarı Mezgil Cana Özüm Tuğralı cügürtüler attığı kitabının bir taçarı bulup, kitapta ikiye bir üzüntülür, sahnalaştırıldı. Қарабек молдобаев 1995 жылы президенттин буйругу менен кыргыз университетіне ректор болып дайындалады. 1996 жылы ұшыл кездегі Түркияның премьер министрі ә, сулейман демирел келіп сурап бұл бул Қарабек Молдобаевтан бұл университеті университетті модели болады болот деп. анан Қарабек карыбек молдобаевич айткан екен университетті модели заманбап европа стилинде деп депчи анда биздин пикирибиз ойлорубуз аябай төп келген экен туура чыккан экен деп анан ийгилик каалап манас университети борбордук азиядагы гарвард университетиндей болгон чоң деңгээлге жетиш керек депчи азыр ошондон бери жыйырма жыл өттү да жыйырма жыл өткөндө манас университети көптөгөн жетишкендиктерге жетти бийиктиктерди багынтты ийгиликтер аябай көп ошол азыр борбордук азиядагы мыкты университеттердин бирине айланды демек ошондой ийгиликке жетүүгө жетишине карыбек молдобаевдин чаап кеткен жолу жасаган иши эмгеги аракети бар да өтө зор биз аны дайыма сыймык менен айтып эскерип эстеп жүрүшүбүз керек иш чаранын жүрүшүндө молдобаевтердин үй бүлөсүнөн студенттер үчүн жағымды жаңлық жаңырды жыл ичинде эң мыкты окуган үч студентке карыбек молдобаев атындагы стипендия бериле турган болды. стипендия ушул жылдан баштап ар жылы карыбек агайдын туулган күнү он бешинчи ноябрда тапшырылат алтынай кабылбаева нуржамал жусуева кыргыз түрк манас университеті.